Кыргызстанда 3000ден ашык баланы камтыган мектепке чейинки 60 өнүктүрүү борборлору түзүлөт. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык борборлор 3-5 жаш курактагы балдарга каралган. Бул кыска мөөнөттүү балдар бакчаларда балдар 3 сааттан билим алышат. Билим берүү министрлигине жергиликтүү бийлик органдарынан мектепке чейинки өнүктүрүү борборлорун түзүү боюнча 105 өтүнмө келип түшкөн. Атайын комиссия 60 объектти тандоону аяктады. Тендердик документтерди даярдоо жүргүзүлүүдө. Жакында оңдоо курулуш иштерине тендер жарыяланат. Ошондой эле ар бир борборго эмерек жана өнүгүү үчүн материалдар берилип, балдар аянтчалары жана ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үчүн ылайыкташкан шарттар түзүлөт. Алар Баткен облусунда 4, Ош облусунда 12, Жалал Абадта 15, Таласта 12, Нарында 3, Ысык Көл облусунда 6, Чүй облусунда 8. Өнүктүрүү борборлору Билим берүү жана Илим министрлиги Дүйнөлүк банктын каржылык колдоосу менен ишке ашырып жаткан окутуунун негиздерин бекемдөө долбоорунун алкагында түзүлөт. 7 февралда Бишкек Баткен Бишкек аба каттамы боюнча Тезжет авиакомпаниясынын учагы абага көтөрүлдү. Бул тууралуу Жарандык авиация мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалыматка ылайык азырынча каттамдар жумасына бир жолу гана аткарылып турат. Эскерте кетсек, буга чейин Жарандык авиация мамлекеттик агенттигинин жетекчилиги Тезжет авиакомпаниясы менен ички аба каттамдарды жандантуу боюнча сүйлөшүүлөрдү өткөргөн. Президент Садыр Жапаров 5 февралда Кой-Таш аскер бөлүгүн пландан тышкары текшерди. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев кабарлады. Жапаров Бишкекке жакын жайгашкан 73809 аскер бөлүгүнө барды. Ал аскер кызматчыларынын кызмат өтөө шарттары жана абалы менен таанышып, командирлер, жоокерлер менен баарлашып, аскер бөлүгүнүн материалдык техникалык базасын жакшыртуу боюнча муктаждыктарына кызыкты. Жыйынтыгында бир катар тапшырмалар берилгени айтылды. 2022 жылы мамлекеттик бюджеттин кирешесинин жалпы көлөмү алдын ала маалыматтар боюнча 300,5 миллиард сомду түздү. Бул тууралуу Финансы министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык 2021 жылга салыштырмалуу жалпы кирешелер 43,2%га же 90,7 миллиард сомго көп. Былтыр салыктык кирешелердин көлөмү 229 миллиард сомду же пландан 100,5%ды түздү. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 77,8 миллиард сомго же 51,4%га өстү. Бажы кызматы тарабынан администрацияланган салыктык кирешелери 74,3 миллиард сомду же пландын 100,8%га аткарылган. Өткөн жылга салыштырганда бажылык төлөмдөрдүн жана салыктардын түшүүсү 27,4 миллиард сомго же 58,5%га өстү. Салык кызматы тарабынан администрацияланган салыктык кирешелери 154,7 миллиард сомду түздү. Пландык көрсөткүч 100,4%га аткарылды. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 50,4 миллиард сомго же 48,3%га көп. Ал эми расмий гранттардын түшүүлөрү 19,5 миллиард сомду түзгөн. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 41,9%га же 5,8 миллиард сомго жүзгөнүн билдирет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Казакстандын Алматы шаарына барды. Өкмөттүн маалымат кызматы билдиргендей, Акылбек Жапаров Евразиялык өкмөттөр аралык кеңештин кезектеги жыйынына катышат. Ошондой эле жаңы реалдуулуктагы санариптик өнөктөштүк форумунун жалпы жыйынына катышты.